Ассалому алейкум, туугандар. Бул 6 тонналык суу кампабыз. Бул Торгой Булак айылына куюлду. Кечигип калдык. Бул жерде өтө сонун мындай панорама деп коебу азыркы тил менен айтып атканда. Кыргызчаны сүйлөбөй калдык, бирок ошентсе дагы өтө сонун жерде куйдук. Бул 6 тонна болду. Эми 6 тоннага эми көнүп деле калдыңыздар. Анан 6 тоннага канча материал кетет дегендерге, 6 тоннага 1,5 тонна цемент, сетка мак жетиштүү, люк, дагы шипыр эки штук канттыкы. Өзбекстан болбойт, сынып кетип атат Өзбекстан. Зым, ДВП, семечка, дагы бир эки 12 метр арматура кетет. Кимге ушундай 6 тонналык суу кампа керек болсо же 3 тоннадан 9 тоннага чейин суу кампа керек болсо, байланышыңыздар. Сонун кылып, өзүбүздүн үйүбүзгө кылгандай кылып беребиз. Ассалому алейкум, туугандар. Мына Торгой Булактагы 6 тонналык суу кампабыз бүттү. Кимге ушундай суу кампалар керек болсо.